Xabarchi o'tayotgan qatnashchilari bugungi kunga 19-dekabr 2025 yil biz No'qatayna qarash bo'yicha o'rta maktabine kelib, shu yerda qirg'iz tili bo'yicha seminar bo'lib жатат. Baringizlar o'zim atimdan janob No'qat Xabarchi o'tayotgan ondan tinchlik qolayım. Bugungi juma bayramida muborak bo'lsin. Baringizlar. Katta yonda ko'rsatamiz. Motordan ko'rsatamiz. Chingiz aytmoqdan ne olub жатат ekan qaramda. Boyunca ecikler geldi. Kılcatçat. Kırısı ecikler mi? Саламатсыздарбы? Мен Таштемирова Инат Камчиевна 40 жылдан бeri Кыргыз тили жана адабияты мугалим болуп эмгектенем. Ушул ой тала мектебинде жаш муундарга терең билим, татыктуу тарбия берип келе жатам. Бүгүн бизде семинар Кыргыз тили жана адабиятынан болуп жатат. Мына ошондуктан бүгүнкү майрамдары менен кыздарымды, жалпы мугалимдерди куттуктаймын. Биз бүгүн Мукай Элебаевдин Узак жол романы боюнча талкуу сабагын өтөбүз, жыйынтыктоо сабагын өтөбүз. İşinize iyilik, Ecike. Layım köp yaşan, köp emgek singirip 90-100'ge çeyin layım. Сыңарды тегіле, рахмат. Келіңіздер, Ежекелер. Жақшыларды, келіңіздер. Жақшылар, өзіңіз қандайсыңар, іштардақсыңар? Азыр барыңыздар экинчи кабаттагы көргөзмө менен таанышып чыгыңыздар. Азыр 10 мүнөттөн кийин бошолот жок, болсо чыгараңыздар. 10 мүнөттөн кийин бошолот. Көргөзмөдөн кийин чыга бияка. Mutlu oluşumuna birge bugün Çınız Aytmat Mukay Elebayev Tarkın Elesi'nden yana koyup ölçü satıyor. Anlaşılan gemileri 1952 yılı Orus dilinde Samolyas'ın Kiysi gazetesine Canatlı'nın tanışmasına жарыяланды. Ал ошол кездеги Валентин Катаевдин Болто улуу повести, Михаил Бабеновдин Аккайын романын кутурат. Бирок алар басылган эмес. Андан кийин Акча, Тукусуга, Асмак Курул аттуу Çıkam ne degen soğuk bozuldu. Soğuk kadar yaşlık hazır.
Aslarбы? Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Бүгүн биздин мектебибизге куш келипсиздер. Баарыңыздарды мына ушундай жакшынакай күндөрдө сиздер менен жолугушуп отурганыбызга чоң ыраазычылык билдирем. Ошондой эле жакында баарыңыздарга белгилүү жаңы жылын күтүп жатабыз. Сиздерге баарыңыздарга ушул жаңы жылда ден соолукту, үй бүлөлүк бакытты, ошондой эле ишиңиздерде ийгиликтерди каалап кетемин. Дайыма баарыңыздардын алтын башыңыздар аман болсун. Кыздарын бүгүнкү сабагыбызды жагымдуу маанай менен баштап алсак. Албетте бүгүнкү сабагыбызды бакча оюну менен баштайбыз. Бакча оюнуну мен дагы силер менен чогуу ойнойм. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Сайжамалды. Ой, Көргүм келет. кимди? Менин эң жакшынакай кызым Сайжамалды. Рахмат. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Элнураны. Ой, көргүм келет. Кимди? Балсыздагы эң назик досум Элнураны. Досум. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Өмүрканды. Ой, көргүм келет. Кимди? Миллиондон бир жаралган, ичинде кири жок, бетке айткан досум Өмүрканды. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Самираны. Ой, Көргүм келет. кимди? Менин бийчи досум Самираны. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Аянаны. Ой, көргүм келет. Кимди? Биздин классыбыздын эң сулуу кызы досум Аянаны. Рахмат. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Хадичаны. Ой, көргүм келет. Кимди? Биздин класстын эң күчтүү волейболист кызы Хадичаны. Рахмат. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Канайымды. Ой, көргүм келет. Кимди? Биздин эң активист окуучубуз Канайым. Рахмат. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Нуржамалды. Ой, көргүм келет. Кимди? Биздин класстагы манасты эң мыкты айткан жана тайманбаган досум Нуржамал. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Элнураны. Ой, көргүм келет. Кимди? Биздин класстын эң эле каармандардын образдарын мыкты белгилерди аткарган актриса досум Элнура. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Салиханы. Ой, көргүм келет. Кимди? Биздин класстагы эң мыкты кызыбыз, ырчы кызыбызды. Бак аралап бара жатып көрүп калдым Нурзаданы. Ой, көргүм келет. Кимди? Биздин класстагы эң жанаттын кызыбыз, досум. Чоң рахмат. Бак аралап бара жатып көрүп калдым мугалимди. Ой, Көргүм келет. кимди? Биздин сүйүктүү эжекебиз Инат эжекебиз. Азаматсыңар кыздарым, бир аз болсо дагы маанайыбызды жогорулаталы. Эми кыздар бүгүн мына ушул Узак жол романын жыйынтыктайбыз. Түшүндүңөрбү? Демек, бүгүнкү сабагыбыз Dostlarım, kelgen konoktор. Силер менен жүзмө сүйлөшпөсөм да, экран аркылуу сүйлөшкөнүмө кубанычтамын. Байкасам, бүгүнкү маанайыңар эң сонун. Баракелде. Дайыма ушул кейпиңерде жылмайып жаркын, келечегиңерде окуудан башкага көңүл бурбагыла. Эгер менде мындай мүмкүнчүлүк болгондо, өмүрүмдү билимге арнамакмын. сабагыбызга сыйдуу конокторубуз Бул 9 класстын окуучулары. Бүгүнкү семинарга кош келипсиз.
Ой azamatta. Bizge kim geldi? Konuko? Çıngiz Aytmatov. Bizim ulu жазуучубуз Çıngiz Aytmatov. Андан башка бизге конокторубуз келипти балдар. Бүгүн ошол РТР каналдан бизге журналистика кызыбыз менен оператор конокко келиптир. Куш келипсиздер? Саламатсыңарбы окуучулар? Өзүңөр силер Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу деген поэмасын өттүңөр да туурабы? Анда биз ошол повесттен бир аз суроо жооп кылып маек куруп кетсек. Анда мен силерге суроолорду берейин. Повесттин башкы идеясы кайсы? Повесттин башкы идеясы кайсы? Саманчынын жолу повестинин негизги башкы идеясы бул тынччылык болуу жана согуш болбоо. Бул Саманчынын жолу повестинин башкы каарманы болгондой болуп эсептелет. Эң жакшы. Повестте согуш кандай сүрөттөлөт? Повестте аябаганда каароо, энени баладан айырган жана баланы энеден айырган аябагандай жаман таасирде ажалдуу болуп эсептелет. Жакшы. Повесттин башкы темасы кайсы? Кайсыл оюн бул? Кандай ойын? 5 таша? 5 таш болот. Бул кандай? 5 ташты ойнай аласыңарбы? 5 ташта ойнай аласыңбы? Ойнай алат экен, а? Ойнай албайсыңбы? Ойна үйрөтүп койгула да силер болбосо. Болду. Урматтуу мугат каршы өтөттөн ташылары. Биз шуну менен аяктадык, бирок толук аяктай элебиз деп тең дагы көрсөтүп, Кудай буйрсачы. Биз оңсой лайк басып комментарий жазып коюңуз. Бүгүнкү жумма аялдыгы маек болсун.